Саламатсыздарбы, эфирде сайт кабар түрмөгү, студияда Гүлшайыр Турдали кызы. Жогорку кеңештин бүгүнкү жалпы жыйынында депутат Алтынбек Сулайманов менен төрага Дастан Жумабеков айтыша кетти. Эл өкүлдөрү 2017, 2018 жана 2019 жылдын бюджетин талкуулоодо бир пикирге келе албай, көпкө чейин анын тартибин талашып тартышты. Айрым депутаттар ар бир жылды өз-өзүнчө карайлы дешсе, кээси 3 жылды чогуу кароо керектигин сунушташты. Депутат Сулайманов 3 жылдын бюджети бир келгенден кийин суроо берилгенде бардыгы аралашып кете турганын айтты. Төрага, мындан кийин мындай чогуу алдыртпай жүрүңүз. Эмки жылга чейин эми дагы ким бар, ким жок, дагы Кудай билет го, бирок эмки жылга ошо эске алыш керекпиз. Мыйзам жол берет экен. Жол берет деп эле сиз алып бергениңиз мындай караш керек сизде. Жол берет экен, мен ошол үчүн койдум, өзүнчө. А жол бердирбесе да болот беле? Андайга мыйзам жол бербейт. А дельни карасын десеңиз, карабасын деген мыйзам бар экен, айтпаңызчы кайерде. КСДП саясий кеңештин айрым мүчөлөрүнө баа бериши керек. Биздин партия сунуштаган жана биз добуш берген президентибизди колдошубуз кажет деп билдирди Жогорку кеңештин отурумунда КСДП фракциясынын лидери Иса Өмүркулов. Өмүркулов муну депутат Ирина Карамушкинанын партияда ажырым болууда деген билдирүүсүнө жооп катары айтты. Белгилей кетсек, кечээ Карамушкина КСДП Атамбаевсыз жыйынын бузууга аракет кылган. Анын айтымында ага партиядан чыгарылгандар жана таарынычы бар адамдар катышкан. Ал парламенттин бүгүнкү отурумунда сөз сүйлөп жатты, учурдагы КСДПдагы айрым бузуку күчтөргө пайдалуу экенин билдирди. КСДП партиясынын лидери мындай иш-чараларды бир гана саясий кеңеш эмес, башка партия мүчөлөрүнүн өткөрүүгө укугу бар экенин белгиледи. Депутат Камчыбек Жолдошбаев өкмөттүн парламенттеги өкүлү Ашырбек Темирбаевка пенсияга чыгууну сунуштады. Ал өлкөдө 30дан ашык премьер-министрлер алмашса да, Темирбаев иштеп келе жатканын айтты. Ашырбек Темирбаев 66 жашта, ал өкмөттүн парламенттеги туруктуу өкүлү болуп 2012 жылдын 7 сентябрында дайындалган. Чүй облусунда милициянын кызматкерлери алдамчылыкка шектүү аялды кармашты. Маалыматка караганда облустук милицияга алдамчылыкка шектүүделген 1964 жылы туулган аял изделип жаткандыгы боюнча маалымат түшкөн. Оперативтүү издөө иштеринин жүрүшүндө облустук ички иштер бөлүмүнүн криминалдык милиция кызматынын кызматкерлери 17 ноябрда шектүүнү кармашып, Бишкек шаардык ички иштер бөлүмүнүн убактылуу кармоочу жайына киргизишкен. Ал Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 166 беренеси боюнча айыпталууда. Сот аны камакка алуу чечимин чыгарган. Учурда шектүү аялга карата Чүй облустук ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери тарабынан алдамчылык жана Сокулук районунун аймагындагы жер тилкелерин өзүн билемдик менен ээлеп алуу фактылары боюнча 5 кылмыш иши козголду. Чүйдөгү Сыгата районунун Кең Булуң айылындагы өрттүн кесепетинен 4 бука тирүүлөй күйүп кетти. Өрт кырсыктын кесепетинен бастырманын 700 чарчы метр чатыры, 1500 түк чөп жана 4 бука күйүп кеткен. Адамдар жабыркаган жок. Учурда өрттүн себеби такталууда. Ал эми айыл тургундарынын айтымында өрт учурунда 16 бука куткарылган. Парижде жашаган студент кыз жергиликтүү басылмалардын бирине чач боёгунан улам баш терисинде жаралган аллергия тууралуу айтып берди. 19 жаштагы Эстел аттуу студент кыз супермаркеттен кара түскө боёочу чач боёк сатып алган. Боёктун маалымат кагазында ар түрдүү заттарга аллергиясы бар колдонуучулар терисине боёктун аралашмасын сүйкөп 48 мүнөт күтө туруусу жазылган. Эстел аралашманы терисине сүйкөп, бирок тесттин жыйынтыгын күтпөстөн 30 мүнөттөн кийин эле боёкту чачына сүйкөп салган. Көп өтпөй анын башынын көлөмү 56 сантиметрден 63 сантиметрге чейин чоңоюп кеткен. Ушундай кооптуу кырдаал түзүлгөнүнө карабай, кыз айыккандан кийин баары бир чачын кара түскө боёгон. Сайт кабар түрмөгүнүн бүгүнкү чыгарылышы ушундай жаңылыктар менен толукталды. Эске салсак, УШТВ телеканалы интернет басылмаларынан алынган маалыматтардын маани-маңызына жооптуу эмес. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, саламатта калыңыздар.